Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын сүйүктүү көрүүчүлөрү! Мен азыр Түштүк Кореядан Анара деген айымдын аманатын аткарганы Ош шаарынан Өзгөн шаарына кетип баратам. Өзгөн шаарындагы Анара айымдын Калида деген энесинин бүгүн туулган күнү экен. Мына ошол эненин кубанычын, көңүлүн көтөрүп коелу деген максатта бүгүнкү программа дагы старт алды. Азыр мен бир сааттын тегерегинде мына ошол аталган аймакка кирип барам. Биз менен бирге болуңуздар, акмалап туруңуздар. Мынакей, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биз азыр Калида эженин отурган «Кайым ата» деген кафеге кирип баратабыз. Азыр ушул жерден сюрпризди беребиз. Мынакей, азыр баратабыз, келип калдык, мынакей. Калида эже деген кайда отурат? Эже? Мына келди. Эшикти ачып коесузбу? Суранычы. Кайсы кабина? Мына кабинабы? Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Жакшы отурасыздарбы? Калида деген эже ким? Мен. А сизби, эже? О. Южный Кореяда кызыңыз бар беле? Ооба. Ким эле аты? Анара. Анара деген, а? Анара деген кызыңыз сизди ушул бүгүн туулган күнүңүз менен, Калида эженин туулган күнү турбайбы бүгүн? Туулган күнүңүз менен куттуктап бер, Билал. Могу гүлдү алыңыз, гүлдү. Гүлдү алып берип койгула. Гүлдү алып берип койгула Калида эжеге. Мынакей, бейишим энем деп мынакей. Тартып атасыңбы? Ооба, тартып атам. Мыногул бул торт мынакей. Торт, анан бул жоолугуңуз, эже. Бечара. Куттуктап коюңуз деп өтүнүп, бир айдан бери суранып, бул YouTube каналындагы «Менин энем» программасы. Менин аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Ушул энелерди ушинтип куттуктап жүрөбүз биз постоянно, заказ алып. Рахмат. Калида эже, кандай сезип атасыз? Азыр сизге чалат, сиз менен байланышасыз. Бул Түштүк Кореяда жүргөн ошо Анара деген кызыңыз. Анан дагы бир топ неберелериңиз бар, анан азыр айтам. Россияда да неберелериңиз барбы? Мен аябай толкунданып турам бүгүн. Күтүлбөгөн сюрприз болду. Ошол мени апам деп ардактаган балдарым дайым ошо ардактуу эне болсун. Кимде ким канчалык сыйлаган болсо, сый үстүнө сый болсун. Кызыңызды сагындыңызбы? Аны сагындым. Канчанчы кызыңыз эле? Ыйлап келип кетти. Канчанчы кызыңыз? Үчүнчү, балдарымдын үчүнчүсү. Өзү эки кыз, эки уулум бар. Баары эле бирдей. Канча болду көрө элеңизге, эже? 2 жыл болуп калды. Өтө сагыныпсыз, а? Көздөрүңүздөн жаш айланып атат, а? Өзүңүздү карап отурасыз, Калида эже. Бул досторуңуз менен отурасызбы? Ооба, жеңелерим бар. Биз бир тууган жеңелери болобуз. Эми азыр звонить этсе керек, звонить эткенге чейин биз сүйлөшүп турайлы. Өзүңүз жөнүндө айтып берип отурсаңыз бир аз, а? Мейли. Эми эмнени айтамын? Мен ушу Канча балаңыз бар? Канча небере көрдүңүз дегендей. Алты бир тууганмын, төртөө уул, эки кызбыз. Өзүмдүн ошо эки уул, эки кызым бар. Ошо төрт баланын ардактуу энеси. Эже, бирөө жарымыңыздар Калида эженин жоолугун салып коесуздарбы, шляпасын алып туруп. Азыр Анара кызыңыз звонок кылат сиз менен, анан Россиядагы балдарыңыз, неберелериңиз дагы кошо чыгат, ошолор менен түз эфирде сүйлөшөсүз да. Бул сюрпризди күттүңүз белеби? Жок. Оюңузга келди беле? Күткөн эмесмин. Желкесине эле сал. Желкесине сал. Жаам. Колунун астына бересиз. Могул тортду ачып койсоңуз, «Менин энем» деген торт. Буга чейин ушундай сюрприз болду беле, Калида эже? Биринчи жолу сюрприз болуп атат. Ушуга да шүгүр. Ушуна шүгүр. Ошо аз болсо дагы менин апамдын көңүлүн көтөрүп коеюн, орозо айында эселеп сооп болот, эненин тилеги. Мындан ардактап эме кылган белек барбы? Өздөрү мен үчүн белек күндүгө. Ошол мен белек бербесе деле аябай жакшы көрөм, сүйөм аларды. Ошо Анара кызыңыз жөнүндө айтып берсеңиз, кыздарыңыздын ичинен балким өзгөчөдүр. Эми балдардын орду болот экен да, ар биринин орду болот экен. Ооба да, ошончо сурап Өзүнүн атам эле. Өзгөчөлүк мүнөздөрү болот экен. Анан ушу кызым мүнөзү ушу эркекче, анан өтө бир туугандарына мээрим төккөн кыздар, анан ушундай кыз да, эме ишкер. Ошол кызым эми кандай ниет кылса, ошол ниет тилектери орундалсын ошо. Азыр кызыңыз менен сүйлөшкөнүн да күтүп атасыз, э, чыдамсыздык менен, э? Канча күн болду сүйлөшпөгөнүңүзгө? Эми кечээ сүйлөшкөнбүз, анан кийин. Сиз менен кечээ сүйлөшкөндө бир сезип аттыңызбы, ушу бир нерсе болобу Жок. дегендей же жөн эле сүйлөштүбү? Жөн эле. Кадимкидей эле Апа, деп. кандайсыз? Бизде саат 12 болду, ондо бизде саат 9 болчу. Анан кийин ошентип койду, анан кыскартып өчүрүп койгон. Толкунданып атат эне, толкунданып атат эне. Ушундай эми бала чакаң күнү күчүңөр, эми ушунчасына шүгүр деп, балдарың ыймандуу, акылдуу болуп, мына эми ийгиликтин эрте кечи жок. Мына балдарың жакшы күндөрүн көрүп атасың, мындан ары да жакшылыктуу күндөрдү көр, ооруба, сыктаба, ден соолуктарыңды берсин, тууган уругуң менен, эли журтуң менен, мындай ортактарың менен дайым бирге бол. Сиз ким болосуз, эне, өзүңүздү тааныштырып? Жеңеси болом. А, жеңеси болосузбу? Жеңеси болом. Дайыма ушу балдарыңдын сый урматын көр, дасторкондо дайыма ушундай жакшылыкка жайыла берсин. Рахмат, ушинтип сыйлап сени апам деп. Энедей нерсе жок, эне деген кымбат нерсе. Ушуну Россиядан, Кореядан сыйлап, сени ушунчалык неме кылып куттуктап аткан үчүн балдарыңа чоң рахмат. Балдарың да тилеген максаттарына жетсин, кең пейил, кетпес дөөлөт, балдарыңа ден соолук берсин балдарыңа дагы. Ушу бизди урматтап чакырдың эле, ушу рахмат. Давай, жакшылыкта бирге боло берели. Эме, сиз ушул сюрприз болот деп сиздер да Жок, күткөн эмесмиз. Биз да күтпөй эле, жөн эле чакырып эле чай берем деди, анан биз туулган күнүн билбей эле келгенбиз. Өзү деле билбейт экен. Билбей келгенбиз. Биз божомолдой баштадык. Кыз туулган күнүң курлук болсун, балам. Ден соолугуң чың болсун. Илайым эле ушу Кудай берген жашты жашай бергин. Канча бала чакаңын урмат сыйын көр. Ошо айнекке коюп коеюн, ошону айнекке коюп коебу. Айта бериңиз, эже. Бала чакаңын урмат сыйын көргүн, эч качан оорубагын, дасторконуң дайыма ушундай жакшылыкка жайылсын. Биз дагы ушу күтүлбөгөн эле конок болуп келдик эми кыз чакырганынан. Туулган күнүн акыйкат билбедик эле биз, орден, медалын жууйм деген да. Деген да, ошо Аа. сыйлап келгенбиз. Даткайым деген. Даткайым деген. Орден алган. Орден алдыңызбы? Кана, ушу ордениңизди бир тартып коеюнчу, крупный кылып. Качан алдыңыз муну? Муну ошол эмеге, эмне эле, жок, эгемендүү эмес, Ноорузга алдым. Нооруз неме? Ноорузга алдыңызбы? Ноорузга алдым. Ушинтип, Биздин дагы эми сизге сарпайыбыз бар эле. Эми мына туулган күнүндө сарпайларыңызды кийгизе бересиздер. Сарпайын кийгизип коелу. Неме кылып? Ошо желкесине эле мындай неме кылып туруп, анан Камзырын кийгизип. Эне, канча жашка чыктыңыз? Мен 64 жаш. 64кө. Сизди бир 50 сыяктуу эле элестетип атабыз. Мындай жаш болуп жүрө берсин, а? Жап жаш болуп жүрө берсин, карыбаңыз. Убайын көрсүн. Роза Отунбаева. Жок, Роза Отунбаевадан сулуураак экен. Ондай эл бузукусу болбойм. А, ооба. Эл адам болуп жүрө бериңиз, а. Жүзгө чык, бала чакаң күнү күчүн көр. Сиз өзүңүз кимсиз, тааныштырып коюп Ким менби? Мен жеңеси болом. Менин төрт агам бар, төрт жеңем бар, бир укам бар, укамдын аялы. Жалаң жеңелер менен отуруптуз да, жеңелер менен. Анан Секреттин баары ушуларда. Көрөр көз бир досум бар деп кой. Досуңуз ким, досуңуз? Ана мына. А, досуңуз мынакей. Даңк ордениң, медалың кут кылсын өзүңө. Эч качан ооруба, балдардын убайын көрүп жүрө бер, жаш болуп жүрө бер. Отунбаева сага окшогон келбейт. Отунбаевадан ашык жок. Курманжан датка. Курманжан датка деп коюңуз. Курманжан. Курманжан датка энебиздин урпактарыбыз да. Ооба, майли. Алымбек датка атабыздын урпактарыбыз. Ооба. Сизди кудай кааласа 90 жашыңызга келип да ушинтип куттуктап жүрөлү, туурабы? Мына досум. Кана, досуңуз айтсынчы, ошо Калида эже тууралуу айтыңызчы кана. Канча жылдан бери доссуздар, кантип дос болуп калгансыздар? 20 жылдан бери доспуз. 20 жылдан бери, ойбой. Көз Бирге тийбесин. жүрөбүз, бирге турабыз, көп көп күндөрүбүз чогуу да бирге. Мынакей, түз эфир, Южная Корея и Россия. Сүйлөшө бериңиз. Салам, менин ардактуу балдарым, кыздарым. Туулган күнүңүз менен. Рахмат баарыңарга. Болсун, рахмат. Мен күтпөгөн сюрприз кылып ийипсиңер го. Малика, Малика. Апакем менин. Алтыным апам менин. Майли, рахмат баарыңарга, тынч Сагынып тур, болгула. сагынып тур эне. Бар. Дайыма ден соолукта болуп, биздин бактыбызга бар болуп, Аллахтын өмүрүңүзгө береке берсин. Сиз биздин сыймыгыбызсыз. Өзүңүз карап бериң. Анау Биз сиз менен сыймыктанабыз. болуптур анау. Күнүңүз кут болсун. О, менин кенжетайым, торпогум кандайчы анау. Болсун. Айтканым. Апа, болсун. Эмне болуп атам, апа, сюрпризим жактыбы? Жакты, аябай жакты. Мен өзүм хам толкунданып ыйлап атам. Баарыбыз эле ыйлап атабыз. Кандай айтыбызга Айтканыңар келсин. Биздин апабыз да, баарыбыз да сизсиз. Сиздин ден соолугуңуз чың болсо, өзүңүз күлүп жайнап жүрсөңүз, сизге ошол гана жетиштүү. Ошол жаныңызда болбосок дагы, ушул сизди ушинтип бизди жакын кылып, ушул эме кылып, Өмүрбек акеге деле рахмат, ушинтип сизди, бизди жакын кылып куттуктап атканына. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы Эч болсун. оорубаңыз. Болуптур. Жүзүңүздөн кетпесин. Кайгы тартпаңыз. Мына бир досум келип атат. О. Ыйлап аласың дейм, атайын, ыйлаба. Мына бир досум Айшенең турат. Бул да досуңузбу? Эмне ыйлайт бул, ыйлабасын, ыйлабагыла, күлүп жайнап жакшынакай болгула. Толкундануу эмес. Сүйүнүчтөн. Сүйүнүч, сүйүнүч. Каткырып күлсөңөр, муну кайтып ыйлатып, давление сын көтөрбөй. Ой, көрдүңбү, майла келбешим деп койсом. Майли. Сүйлөшө бериң, эне, сүйлөшө бериң. Ооба, угуп атам. Рахмат бар. Алло. Канча жашасың? Айткан. Жакшы экен, ака. Рахмат. Нары берген. Эчтеке угулбай атат. Бактыбызга бар болуп. Болуптур, айтканың келсин. Майли, болуптур. Зорго. Майли, болуптур. Кичинекей балаңыз да сагынып тур аябай, э? 4 жыл болду келели. Апа. Болуптур. Болуптур. Айтпадык эле, На, чал. Чыңалып турчу мурун айтканыңарда. Бошошуп калдым, бошошпай. Көрдүңүзбү, окшогон жеңеленип отурасың. Кыздарыбызга, баарыбызга рахмат. Баардыгына, жигендерге, туугандарга, баардыгына салам айтып, баардыгына. Салам, салам. Салам. Рахмат, рахмат, балдар, рахмат. Улукбек да турабы? Рахмат, балам. Силердин дагы ошо ишиңер ийгиликтүү болсун, дайым ушундай кылым карыткан компаниялардан болуп тургула. Өмүрзак дедиби аты? Менин атамдын аты Өмүрзак да, Өмүрзактын кызы. Бүгүн атам кошулуп келиптир, аты болсо дагы. Рахмат. Мейли, балдарым, тынч болгула, бар болгула. Болуптур, балдарым, майли, болуптур. Өмүрүңөр берсин, болуптур. Силер да сый урматтын үстүндө болгула. Майли, болуптур. Макул. Болуптур, Айсалкын. Мага туулган күнүм деп эдиң эле, күбө болосуң. Сюрприз кылып келген. Кудайым өмүрүңү берсин. Узак жаша, ооруба, сыркаба. Мына окшогон бир туугандарың менен бар бол, бийик бол, улук бол. Ана окшогон балдарың колдоп турсун, бири өк, бири жөлөк, бири таянч, бири сүйөнүч бол. Ушулардын күнү күчүн көр, ушуларды багып чоңойтупсуң. Анан ушу жашыңа дагы мен 2 жаш берем. Кошом да, анан общум сону болуп чоңоясың. Эки эле жашпы? Экөөнү кошом да. Ушу жаштан дагы экөөнү. Ооба, ушу жаштан дагы экөөнү берип атам. Болот ошо. 2 жылдар. Кудай сактасын, э? Түшүнүп атат, ушу окшогон жаштан экини сүрдөсүн. Омин. Кана сиз? Амин. Өмүрүңүз узун болсун. Ушинтип жакшылык үстүндө эле жүрө бериң, ушу тойлорду кылың, ушу балдардын озурун көрүң, сарпайларын небере, чебере, кыыра дегендердин баардыгын көрүң эже. Ушу ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Анан ушундай туулган күндөрдөн дагы медалдарын дагы далайын алың. Жутуп жууп жүрө бериң. Кыз болуптур, туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун, ден соолук табып, ушу балдар кыздарыңдын сый урматын көрүп жүрө бер, ушу мына бир туугандарың пешенеңде эне көргөн жеңелериң отурабыз, и сен өксөгүн, Кудай кааласа баардыгыбыз эми энеңдей болбосо да эми эне ролун аткарганга аракет кылабыз кыз. Дасторконуң жакшылыктарга жайыла берсин. Эми бул кыздын туулган күнүнүн немеси, мен үйдөн чыгып келесем ана звонить этти. Биз чыктык эле. Келин телефонду алып чыкты, тажиңе апам бүгүн туулган күнү эле, мен сюрприз кылып жөнөтөмүн деди деп, анан кийин майли жакшы болуптур, анан келдик кыз да, эми ушинтип сый үстүндө жүрөр, балдар кыздарыңын сыйын көр, озурун көр, бала кыз, эч жамандык көрбө, дайым эми тууган уруктар тынч болойлу, эли журтубуз менен заманыбыз тынч болсун кыз. Эч өксүбөгүн, Кудай кааласа мына көрүп атасың, көрөт деген ушул болот. Кудай мынан буяка көрүп жүрө берген кыз. Бирине кеч берет, бирине кеч берет. Кудай кааласа сый үстүндө эле келатасың, ооба. Кана эмесе Кудайым ушу сый урмат. Азыр бияктар сүйлөйт. Сүйлөйлүк. Майли кыздар, туулган күнүң кут болсун, жүрө бала чакаң күнү күчүн көр, жамандык күн көрбөй, дайым ушундай жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берелик. Балдарды, кыздарды мына төрөп койгон экенсиң, убайын көр, ушулардын күнү күчүн көр. Жакшы күндөрдө дайым ата кылып, ушу күч кубат бала чакаңар иштеп, иштери ийгиликтүү болсун, тапкан туткандары жакшылыкка насип кылсын. Кыздын көргөн деген ушул дайым ушу жакшылык күндөр дасторконуң дайым тойлорго, жакшылыкка, туулган күндөргө жайылсын. Омин. Омин. Алтын асыл апакем, аруак күйөрүм энекем ай, апакем ай, апакем ай. Апа, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Сиздин баардыгыңыз чоң бизге бакыт. Сиз жер энесиз, апа, анткени сиз ата ордунда ата болуп, бизди багып чоңойттуңуз. Сиз күндөн да артыксыз, анткени бизди мээрим төгүп чоңойттуңуз. Сиздин жүргөнүңүз, басып жүргөнүңүз бизге чоң бакыт. Сиздин үнүңүз мына табияттагы булбулдардын үнүнөн дагы эң сонун. Сиздин алгыдай айткан үнүңүздү биз угуп чоңойдук. Сиздин дубаңыз бизди көктөргө жеткирип жатат. Сизге, апа, чоң ыраазымын. Сизден Алла ыраазы болсун. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен, апа! Ар дайым биздин бактыбызга бар болуң, өмүрүңүз берекелүү болсун. Мен сизди жакшы көрөм. Апа, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Сизге чын ден соолук, узун өмүр каалайм. Үйүбүздүн көркү болуп, төрүбүздүн сыйы болуп, биздин урматыбызды, сыйыбызды балпылдаган байбиче болуп жүрө бериңиз. Апа, туулган күнүңүз менен дагы бир жолу куттуктайм. Тайне, бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайм чын жүрөктөн. Дайыма күлүп жайнап, жүзүңүздөн күлкү кетпесин. Уулдарыңыздын, балдарыңыздын жана неберелериңиздин дайыма төрүндө отуруңуз. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, дайыма оорубаңыз биздин бактыбыз үчүн. Апамсыз үйдүн ичи жарык болбойт, апамсыз үйгө келсем көңүл толбойт. Жакындарым мээрим төгүп турса дагы, апамдын мээриминдей мээрим болбойт. Апамсыз үйдүн ичи жарык болбойт, апамсыз үйгө келсем көңүл толбойт. Жакындарым мээрим төгүп турса дагы, апамдын мээриминдей мээрим болбойт. Дүйнөдө тирүү басып жүрсөң болду, караның канчамага жүрөк болду. Алыста жүрөм болсо жетпей, апакем аман болчу, аман болчу. Дүйнөдө тирүү басып жүрсөң болду, караның канчамага жүрөк болду. Алыста жүрөм болсо жетпей, апакем аман болчу, аман болчу. Өмүрдүн тузу, балы бар, өзгөрүп турган жагы бар. Байлыгым, апам, эсен бол, башканын баары табылар. Апа, бүгүнкү 63 жаш пайгамбар жашыңыз менен куттуктаймын. Аллахым сизге берекелүү өмүр, бекем ден соолук берсин. Эч качан оорубаңыз, кайгы тартпаңыз, жүзүңүздөн жылмаюу кетпесин. Апа, ар дайым биздин сый урматыбызды көрүп, төрүбүздүн көркү болуп, балпаган байбиче болуңуз. Аллахым сизге эки дүйнө бактылуулугун берсин. Небере чебере көргөндү Аллахым сизге насип этсин. Апа, бүгүнкү сиздин 28 апрель туулган күнүңүз менен куттуктап, кызыңыз Южный Кореядан Анара. Алло, апам, апакем, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, аруак күйөрүм, энекем ай. Алло, апам, апакем, жаным, дүйнөм, берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, аруак күйөрүм, энекем ай. Апакем ай, апакем ай. Ушул мени сыйлаган жана ушу менин ардактуу атамдын, апамдын ордун баскан агаларымдын байбичелери турат. Бир үйдүн канашалары баардыгы. Мен ушу жеңемдердей болсом мейли, жеңелериме ушундай сыймыктана турган жеңелерим бар. Мен апам өлсө дагы, апамдын өлгөнүн эч качан билдирбейт. Ушулардын төрүндө дайым жайнап кетем. Бир ишим болсо, дайым ушулар мени эңилдирбейт эч качан. Мени муңайткан эмес. Бүгүн аябай сүйүнүп, толкунданып, сүйүнүчтөн көз жаш болуп атат. Анан ушу күтүүсүздөн сюрприз аябай мени толкундатты. Ушул сапарда жүргөн балдарым дагы сапарлары байсалдуу болсун. Алар дагы ушундай балдарым дагы бир үйдүн кучагына алган мырзалардан болсун. Кыздарым дагы бир үйдүн коломтосун, корун коломтолуу байбичелерден болсун. Алар дагы ушундай эне болуп, датка эне деген ошол датка энебиздей жана каныкей энелерибизден биз сыймыктанган энелерибиздей эне болушун каалап кетем. Ошол балдарымдын жана жеңелеримдин үйлөрүнө дайым жайыл дасторкон, жайыл дасторкондун үстүндө дайым ушу жакшы уруктарыбызда жылмаюулар болушун каалап кетем. Ушу бизде элибиз, кыргыз элибизге, кыргыз элибиздин мурунку көчмөн элдеринин улуу каганат деген атын кайтадан улуу эл болуп, дүйнө элини таң калтырган элдерден болуп, ушул Ала Тообуз, Асказобуздай дүйнө элине көрүнгөн элдерден болушун каалайм. Ушу дүйнө элдеринен бүтүндөй күн кандай тийген болсо, 41 түстүү кереметтер келип элибизге жайгашкан болсун. Элибиз дайым ушу мамлекетибиз менен сыймыктанайлы. Мен ушул бир туугандарымдын дан менен жана ошолордун байбичелери менен, ошолордун кыз кыркындары менен сыймыктанып, дайым урутум жылмаюуда болсун. Ошону гана каалап кетем. Оомин. Балдарың, Халида эне, бүгүнкү сюрприз жактыбы? Аябай жакты. Анара кызыңыздын Россиядагы небере чеберелердин баарынын куттуктоолору жактыбы? Жакты аябай. Өзүңүз кандай таасирлендиңиз? Муну күттүңүз беле, күтпөдүңүз беле? Күтпөдүм эле, келбеген иш болду. Анда «Менин энем» программасынын бул жолку чыгарылышы дагы өз максатына жетти деп ойлойм. Ар дайым биз энелер үчүн кызматтабыз. Эне менен баланын, кайнене менен келиндин, ага менен ининин, эже менен сиңдинин ынтымакчылыгы, ырашкерлиги улана берсин, бекемделе берсин. Рахмат. «Менин энем» программасы ар дайым кызматыңыздарда. Алдыдагы номерлорго жазып, күн түн байланышсаңыздар болот. Кызматыңыздарда мен Өмүрзак Азимкулов болдум. Чоң рахмат. Рахмат. Энем программасын көрүңүздөр. Менин энем программасын көрүңүздөр. Рахмат.